Денсолук баалуулугу жөнүндө бүгүн сүйлөшүп атабыз. Денсолукка кам көрөбүз. Азыр болсо тишке кантип туура кам көрөбүз. Чик-чик-чик-чик-чик. Мына ушул жөнүндө кененирээк маалымат алуу үчүн биз Максат Курманалиев деген стоматолог жигитти чакырганбыз. Бизде бүгүн конокто. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келипсиз. Бери болсун. Көргөнүңүзгө кубанычтабыз. Денсолугуңуз жакшыбы? Рахмат, жакшы. Стоматологдорду караганда эле мен билем да, баардыгынын тиштери ушундай апакай, анан тегиз, мындай кам көрүлгөн тиштери болот да, сиздики да ошондой экен. Азаматсыз. Рахмат. Кантип ушул стоматологияга келип калдыңыз? Эмнеси менен жагат кесибиңиз? Негизи кантип келип калдык? Бул ата энемдин сунушу болду. Ушундай тапшырсаң болобу деп, анан каршы болгон жокмун. Дароо эле эметип, макул болуп, анан тапшырып калдык. Жумушуңуз сизге жагат? Жагат, ооба, абдан жагат. Азаматсыз. Жакшы. Ошо биз негизи 6 ай сайын баягы тиш доктурга көрүнүп турушубуз керек деп айтып, баягы көрүнүп жүрөбүз да. Анан кийин негизи эле тиштин кантип туура сакташ керек? Кээ бир ушундай ак сакалдар бар, тиштери баары күжүчтөй, апапак, анан тегиз да. Ошондолордун возрастына жеткенде, баягы курагына жеткенде дагы бизде ошондой тиштер болсо деп кыялданабыз да. Ал үчүн ооба эмнелерди кылыш керек? Кантип карап турабыз? Биринчиден бул гигиена. Кадимкидей эле гигиена, тишти туура жууш керек. Туура жууштун да өзүнүн ыкмалары бар. Всемирная организация здравоохранения деген бизде уюм бар. Ошолордун көрсөтмөлөрү бар да, кандай кылып туура жууш керек деген. Мисалы ушул щетка менен көрсөтпөйбүз. Бул мисалы үчүн адамдын тиши да, челюсть. Көпчүлүк учурда мындай горизонтальный кылып жуушат да. Вертикалдуу жубай алабыз. Мындай кылыпчы. Негизи бул туура эмес да, анткени ушундай эле ыкмада жуу бергенде бул тиштердин ортолорунда чуңкурчалар бар, ошол жакта тамактарын, калдыктары калып калат да. Мындай кылып жууш керек да, астыдан өйдөгө карай шыпыруу ыкмасына жууш керек. Анан үстүдөн ылыйга карай шыпыруу ыкмасына жууш керек. Анан биринчиден бул щетканы тандап алыш керек да. Бунун түрлөрү болот. Жумшак, анан орто, анан катуу. Бул жумшак мисалы үчүн бул жаш балдарга мектеп учурунда же мектепке чейин жаш балдарга көрсөтүлөт. Же болбосо бул бүлөсүндө, бул дисна деп коет. Эгерде ушул диснасында проблемасы болсо же воспалительный процесс болсо, оору болсо ошолорго дагы жумшак щетка көрсөтүлөт. Анан если дисна здоровый болсо, анда орто менен колдонуш керек. А катуу щетка бул жана протез кийгендерге, же болбосо брекет кийгендерге көрсөтүлөт да. Андан кийинки бул пастаны тандаш керек. Пастанын да түрлөрү болот. Тиш пастанын түрлөрү бүгүн көп аябай. Кайсынысын тандарыңы да билбейсиң. Сыртында жазылып турат, мисалы үчүн кээ бир пасталар тишти агартууга көрсөтүлөт, кээ бирлери личи эмне болот. Мисалы үчүн на основе трав деп коет, чөптөрдүн негизине жасалган пасталар болот. Булар бүлүүгө жакшы болот да, противовоспалительный свойстволору болот. Ошол тандалат да. Анан баягы жана айтпадымбы, үстүгө карай шыпыруу ыкмасына жууш керек. Анан кийин мындай круговые движения деп коет, айландырып дагы жууш керек. Анан үстүн момундай ыкмада жууш керек. Анан 3 мүнөттөн 5 мүнөткө чейин эртең менен. Эртең менен турганда где-то эртең менен турганда жөн эле оозду чайкап коюш керек. Андан кийин тамакты эртең менен тамактангандан кийин анан кийин жууш керек. Анан кечинде күнүндө эртең менен кечинде эки маал жууш керек. Ооба, билишимче баягы көптүк адамдар мындай кылышат экен да, жууп атканда деген аябай катуу монтип жууп, анан кийин агарат деген максатта кылышабы, агарып кетет деген. Анан ал туура эмесиндей, акырын жөнөкөй эле, жумшак көрө эле. Мындай туура ошондой болот э. Салмак тең салмак, акырыныраак жууш керек. Сиз 3 мүнөттөн 5 мүнөткө чейин деп атпайсызбы? Биз эртең менен турганда ушундай күн сайын бир 10 мүнөткө чейин убактымды алат да. Ар бир кыймыл аракетимде бул туура эмес окшойт анда. Же туура элеби? Кандай дедиңиз? 10 мүнөткө чейин жууйм. Эми 10 мүнөткө чейин деле жуусаңызбы, убакыт болсо. Ал бирок эми көп болуп калышы мүмкүн да, өтө көп болуп. Анан кийин ушу биз алган щеткандын арткы тарабында дагы мындай быдыры бар да, аны тилди кошо жууп коем да. Тилди жууш керек ал менен, ооба.
Курт түшпөс үчүн жана ошондой эле дагы ушундай көптөгөн процесстерди коюп, жанагы брикеттерди коюп ачат да. Бул туурабы? Бул албетте туура. Бул кичинекей жаш балдардын тишине чоң киши кандай мамиле кылса, ошондой эле мамиле кылыш керек да. Анткени мындай болуп калат да, жаш балдар бөбөктөрүбүздүн тиштерин, мисалы үчүн малыштын сүт тиштери деп коет. Ошол эгерде көңүл бурулбаса, ал курт жеп, мисалы үчүн зачаток деп коет да, кийинки түшүп келаткан, чыгып келаткан тишке зыяны болуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан сүт тиштерди ата-энелерге айтып коет элек, сүт тиштерди, баланын сүт тиштерин жакшылап караш керек да. Максат, агартуу темасында дагы сүйлөшсөк, тишти агартуу боюнча азыр деген көптөгөн баягы Airflow деп аябай укмуш деген ыкмалар чыгып атат, анан кийин канчалык деңгээлде ишенимдүү ошолору, чындап эле жакшы агартабы, агартканда дагы зыяны жокпу? Ошол тууралуу айтып атасыз. Airflow деген бул бөлө алышыбыз керек, бул чистка деген бөлөк, отбеливание деген агартуу деген бөлөк да. Чисткага бул жанагы ультразвуктогу скейлер менен Airflow менен тиштин жанагы таштарын тазалайт. Агартуу, тазалайт, жөн эле тазалап полировка кылып коет да. Бул өзүңүздүн тишиңиздин эле өңүндө калат да. Агартуу болсо бул тондорго, мисалы үчүн сиздин тишиңиз А3 болсо А1, А2га чейин агартат. Бул бөлөк процесс болот да. Атайын аппараттар бар агарта турган. Ооба, 20 мүнөттө эле агартып коет деп мынакей жазып атышпайбы? Чындап эле ошондой экен, бирок зыяны көп эле. Зыяны эми азыркы заманбап каражаттар менен зыяны өтө деле аз. Мурунку заманда мындан 10 жыл мурун ушундай болушу мүмкүн. Перикс водородун колдонушчу аябай мындай бийик концентрациясы мененчи, ал деген эмалдын жукартып салат да, анан сезгич болупчу да тиш. Азыркы заманда өтө деле зыяны жок. Зыяны эмес. Тиш агартуу боюнча мен уккам да, ушу стоматолог агаларыбыздан дагычы, адам мындай ден соолугу чың адамдын тиши кадимкидей эле болуш керек дейт да, өттө апапак болбош керек, мындай кичине саргыч тартып туруш керек депчи. Ооба, эң туура. Анан кийин өттө тиши апапак болгондордон чочулаш керек деген дагы сөз бар да, алардын бир жери ооруп жүрөт депчи. Бул сиздин оюңуз? Эми туура, бул өзүңдүн эмалдын цветинен өтөрүтсе болбойт да. Эми ар кандай кээлер голливудский улыбка деп коет, кээлер аябай апапак тишти саякка каалашат, анан ошолор көбүнчө жанагы батышта аппак тиштер, Америкада булар винир деп коет. Бул тиштин сырткы бөлүгүнө, сыртына чапталып турган атайын винир деп коет. Ошондо чапталат. Жөн эле чапталат турбайбы? Жөн эле чапталат. Же болбосо жанагындай агартуунун агартуу процесси менен болот да. Бул агартуу эгер тиш агарылса бир жылдын убагында эле, бир жылга чейин эле жетет да. Бул кайра өзүнүн цветине келип калат. Же болбосо бир жылда дайыма барып туруш керек да агартып. Бирок ар кандай баягы порошоктор дагы бар экен го, ал менен дагы баягы ошону сактап турса болот экен, э ак түстү, бирок узакка созулбайт. Узакка созулбайт. Илгери чоң апаларыбыз айтып калчу, соода менен тишиң жуусаң агарат депчи. Соода зыян, зыян, аны кылбагыла туруп атат. Сооданы бир жылда бир эле жолу колдонсо болот, анын бирок аябай зыян да. Эмалды аябай сүрүп салат, анан кийин тиш сезгич болуп калат, ысык муздака. Демек бул ыкманы колдонбой эле койсоңуздар болчу да экен. Жакшы, жана брикет деп атпайлыбы? Көбүлөрдүн ушундай тиштери кыйшап өсүп баратканда түздөп коюш үчүн тагышат экен. Ал деле бирок тишти чукуп туруп, анан тишке катырылат деп уккан жайыбыз бар да. Кандай бул брикет коюунун пайдасы, зыяны? Пайдасы, бул тиштер эме деп коет, деформация болуп калганда көрсөтүлөт брекет. Анан брекет түрлөрү болот, билине турган ак, мисалы үчүн темир деп коет, металлический, керамический болот, анан сафировый болуп бөлүнөт да. Керамический болсо ак брекеттин өңү ак болот да, бул баягы сүйлөгөндө билинбейт да. Анан жана сиз айтасыз, тишти чукуп туруп коет экенде бул туура эмес, бул тиштин мисалы үчүн
бул эмаль болсо, эмальдин сыртына эле чапталат да. Бул тиштин сыртына эле атайын клей болот, ошол менен чапталат. Бул эч кандай чукулбайт. Анткени бул деген съёмный да, кийин 1 жыл, 1 жарым жыл талынгандан кийин бул чечилет. Эмаль тешилип калбай, бул туура эмес да. Демек зыяны жок. Канча жаштан баштап такса болот? Туруктуу тиштер чыккандан кийин 13-14 жаштан баштап анан дальше кете берет да. Сүт тиштерге коюлбайт. Сүт тиштерге коюлбайт. Айыл эми чоң кишилер болсочу, кээ бир инсандар бар, ушундай тиштери ар кандай жайга чыгып алганда. Чоң кишилер эми алардыкы баягы өспөйт деле, тегизделбейт деле болуш керек деп ойлойбуз да. Бул мүмкүн да? Тегизделет, тегизделет. Бунун ограничениеси жок. Тегизделет. 50 жаштан деле, 60 жаштан деле койсо болот. Эгерде пациент 90 жашта деле, эгерде пациент ошого макул болсо. Урматтуу достор, баардыгыңыздардын кулагыңыздарга күмүш сырга, тиштериңиз эми мен баягы катып калды окшойт, түзөлбөйт окшойт дегендер болсо, сөз түрдө брикет коюп, тишиңиздерди ушундай бир тегиз кылып, бир катар кылып жасатып алсаңыздар болот экен. Брикет койсоңуздар калыбына келтирсе болот экен. Бул чоң ачылыш биз үчүн. Жакшы, менде бир мындай суроо бар. Азыр деген көптөгөн баягы адамдар бул ылдыйкы эги алдыга чыгып төрөлүп калышат го, анан кийин мен билем аны дагы артка кылып баягы оңдосо болот да тиштерди. Канча жаштан баштап оңдосо болот? Мен билем көптөгөн апалар деген өзүнүн балдарын ошентип эктерин кичине артка жылдырганды каалашат да, канча жаштан баштап? Бул мисалы үчүн мен көрсөтүп кетейин, бул мындай положение болуп калат да. Астыңкы ээк алдыга жылып калат, бул мизиальный прикус деп коет. Бунун биринчи анализ кылыш керек да. Рентгенге тартып жана панорамный снимок деп коет, ошолго тартып моделин коюп расчет кылыш керек да, эсептеш керек жылсоолобу деп. Анан бул положение көбүнчө операция аркылуу болот. Бул жаакты астыңкы жаакты кезип анан кыскартуу ыкмасы менен операция болот да. Бул брекет менен көп учурда брекеттин алы жетпейт деген сөз да. Ошондуктан бул операция и плюс брекет экөө эки метод менен кылыш керек. Анан эгерде бул ушундай эме көрүнүш эртерээк жаш кезинде бөбөктөрдө билине турган болсо, ортодонтко эртерээк кайрылса, пластинкалар менен атайын аппараттар бар, ошолор менен дагы түстөсө болот. Бул эгерде туруктуу тиш чыга элек учурунда кылыш керек аны. А эгерде туруктуу тиш чыгып, постоянный тиштер чыгып калгандан кийин операция, көбүнчө операция менен болот. Көбүнчө бизде Кыргызстанда ал жасалат. Жасаса болот. Жакшы. Ушул тиштерине кам көргүсү келгендер болсо, же болбосо биздин тишибизди бир көрүп бериңизчи, кантип тишке туура кам көрөбүз, ден соолугубузга кантип кам көрөбүз дегендер болсо, сизди кантип каяктан тапса болот? Мен Ахымбаева Малдыбаева кесилишинде KG Dent деген стоматологияда иштейм, клиникада. Ошол жерге келсеңиздер болот. Болот. Тишке кам керек. Сат деп тапсап тауып барсак болот, э? Демек, катуудан тиш оорубасын, жумшактан ич оорубасын деген сөз да бекеринен айтылбаса керек. Тиш оору деген бул эң жаман оорулардын бири, адамдын жанын койбой турган оору. Демек, бардыңыздар тишиңиздерге сөз түрдө кам көрүңүздөр, анан кийин жылмай жүрүңүздөр. Тишиңиздердин баары тегиз апакай болсо, анан жылмайган дагы ушундай жарашыктуу болот, э? Ансыз деле жылмай бериңиздер. Бирок ден соолугуңуздар чың болуп, тишиңиздер сонун болуп туруп, анан кийин жылмайсаңыздар, алда канча жагымдуу, мен сиздерге 100% кепилдик берем. Сизге болсо рахмат Максат, аябай кызыктуу сонун маек куруп бердиңиз. Ишиңизге ийгиликтер болсун. Көп адамдардын ушундай ден соолугуна кам көрүп, өзүңүздүн дагы ден соолугуңузга кам көрүп жүрө бериңиз. Чоң рахмат. Келип турабыз. Чоң рахмат.